Депутат шайлоого барбаган жарандарга айып салууну сунуштады. Акылбек Жапаров бакчадагы балдардын тамагына акча бергиле деп өкмөттү кыйнаба кыла дейт. Көлбаевдин унаалары аукционго коюлду. Кайдан сатып алсаңыз болот, алдыда айтып берем, салмаксызбы? Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматы Бишкек шаарында жана Чүй облусунун аймагында жасалма алкоголь ичимдиктерин чыгарган жашыруун цехтер аныкталганын маалымдады. Агалай Катайын кызмат финансы министрлигинин алкоголь ичимдиктер рыногун жөнгө салуу кызматы менен бирге Береке универсал соода түйүнүндө күмөндүү акциздик маркалар менен чыгарылган алкоголдун ири партиясын аныктаган. Учурда кылмыш ишин козгоо үчүн тиешелүү тергөө иштери жүрүп жатат. Мурдагы депутат Мадина базарынын ээси Турсунтай Салимовдун уулу Илшат Салимовго издөө жарыяланды. УКМКдан ал маркум Кримтөбөл Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрүн каржылап, кылмыштуу кирешесин адалдаштыруу менен алектенген деп белгилешти. Чейн Көлбаевдин кылмыштуу тобуна катыштыгы бар делип анын атасы Турсунтай Салимов кармалып 4 декабрга чейин камакка алынган. Министрлер кабинетине караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу агенттиги маркум Камчы Көлбаевдан алынган 6 автоунааны сатуу боюнча электрондук аукцион жарыялады. Аукционго коюлган биринчи унаа 2021 жылкы BMW Alpina XB7 баштапкы баасы 18 миллион сом. Экинчи унаа 2019 жылы чыгарылган Hyundai Genesis баштапкы баасы 2 миллион 800 миң сом. Дагы бир унаа 2019 жылкы Kia Rio X-Line баасы 1 миллион 115 миң сом. Аукционго 2017 жылы чыгарылган Mercedes-Benz S600 үлгүсүндөгү унаа дагы коюлган. Баасы 25 миллион 500 миң сом жана 2013 жылы чыгарылган Mercedes-Benz G500 унаасы баштапкы баасы 5 миллион 400 миң сом. Аукцион 11 декабрда түшкү саат 12:00 мамлекеттик мүлк агенттигинин сайтына чыгарылат. Эске салсак, УКМК жок кылынган Кримтөбөл Камчы Көлбаевдин 1 миллиард долларлык активин аныктаган. Министрлер кабинети жашоо деңгээли төмөн үй-бүлөлөргө жардам көрсөтүү үчүн Кытайдын методологиясын колдонууну чечти. Бул тууралуу 21 ноябрда Жогорку Кеңештин бюджет экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитетинин жыйынында министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров билдирди. Жапаровдун айтымында мындан ары жөлөк пул алган жарандардын үйү унаасы менен сүрөткө тартып жарыялап турушат. Азыр жана 212 миң үй бүлөнү тактап барып сүрөткө тартып оцифровать этип бүтүрдүк. Эгерде ким кедеймин десе, аны дагы ошо сүрөткө тартып алабыз да. Бизде абдан көп пособиялар көбөйдү. Мен урматтуу спикер менен барганда Аксыдан дагы бирөө айтып атат. Алтысаан аман волейбол ойнойт дейт, кечинде карта ойнойт дейт, бүгүн болсо анан пособие алып атыптыр дейт 8 000 сомдончу. Азыр ошондуктан биз ошо расход жагын аябай катуу ревизия кылайлы деп атабыз. Бул сиздер дагы бизге жардам берсеңиздер жакшы болот эле. Мына биз болгон ким пособие алып атса, бүт баарын азыр телевиденияга анан компьютерге чыгарабыз. Үйү менен, машинеси менен анан ушул киши пособие алып атат деп баарын кыргыз элинин баарына жарыялайлы деп атабыз да. Жапаров ошондой эле өлкөдөгү бала бакчалар 2 сменге өтөрүн билдирди. Өкмөт башчы балдарды багып, түштө тамак берип кечинде ата-энеси алып кеткен философиядан өкмөт баш тартканы жатканын айтып, балдардын тамагына акча бергиле деп кыйнаба кыла дейт. Но от одной философии мы отказываемся, что в детском саду балдарды биз багышыбыз керек. Түштө тамак беребиз, түштөн кийин уктатабыз, анан кечинде атасы алып кетет деп. Түшкө чейин бир балдар окуп школго даярданат, түштөн кийин экинчи смена келип даярданат. Ошондой садиктерге биз колубуздан келген учебниктерди, жардамдардын баарын тең беребиз. Жергиликтүү бийликтегилер, ата-энелери дагы ушуга кошулуш керек. Биз электр энергиясын, суусун, охранасын, заниясын жардам бергенге даярбыз республикалык бюджеттен. Бирок анан тамагын бергиле деп кыйнабагыла. Мына 24% балдар бар экен, биз андан көрө
Uşu 24% da, emdiki jılı 30% kılaylı, 40%, 50% keçeyin jetkizeyli. Belgile geçsek, buğa çeyin balabakçalardağı çürpölördün tamağın hükmet karjılığını toktoto turgan aytılıp, kızu talkuu jaratkan. Siz Arça Medianın jaŋılıktar çıkarılışın görüp jatasız. Bizden YouTube kanalıbızga katталыңыз. Bizden XTV telekanalından görüp jatsaңыз, ekrandağı QR kod arkuluğu katталсаңыз болот. Al üçün telefonuңыздын камерасын ekrandağı belgege skanerlap, көрсөтүлгөн шилтеме arkuluğu katталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ал арада Кыргызстанда чет элдик агент түшүнүгүн киргизүүнү сунуштап жаткан Жогорку Кеңештин депутаты Надира Нарматова билим берүүнүн мыктысы төш белгисин алды. Сүрөттү Facebook баракчасына Нурия Исакулова жарыялады. Сыйлыкты билим берүү жана илим министри Догдургүл Гендербаева тапшырган. Анда белгиленгендей, сыйлык Нарматовага билим берүү тармагын өнүктүрүүгө кошкон эбегеси салымы үчүн берилген. Билим берүү министрлиги азырынча бул боюнча комментарий бере элек. Белгилей кетсек, Надира Нарматова 2022 жылы Кыргыз Республикасынын мамлекеттик кызматына эмгек сиңирген кызматкер намын алган. Аны өлкөнүн президенти тапшырган. Жогорку Кеңештин депутаты Тазабек Икрамов шайлоого келбеген жарандарга айып пул салууну сунуштаган мыйзам долбоорун демилгеледи. Эл өкүлү жаңы мыйзам жарандарды президентти жана Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоого катышууга милдеттендирүү максатында иштелип чыкканын айтты. Биз мамлекетке өзүбүздүн ар бир жаран өзүбүздү милдетибизди так аткара турган болсок, шайлоого жарандар катышып бере турган болсо, жалпы 90%, 100% элди эч качан сатып алыш мүмкүн эмес. Эми буга каршы чыгып аткандар болуп атат, мамлекеттик жумушта иштеп, коррупциялык система менен байып, аларга бир 15-20% адам келсе, өзүн акчасы менен дагы добуш алып шайлоодо утуп келсем деген адамдар каршы чыгып атат. Бул түшүнүктүү эле болот. 80-90-100% келген болсо, эч ким эч кимдин добушун сатып алыш мүмкүн эмес болот эле. Таза шайлоо болот эле. Таза адамдар келет эле. Таза бийлик жүрөт эле деген сунушумда. Икрамов шайлоого келбей койгон жарандарга 5000 сом айып салууну сунуштоду. Юстиция министринин орун басары Зарема Аскарова аталган мыйзам конституцияга каршы келерин айтып чыкты. Ал эми БШКнын мүчөсү Тынчтык Шайназаров тескерсинче бул мыйзамды колдой турганын билдирди. Акырында мыйзам биринчи окууда жактырылды. Nazar News сайтынын ээси Гүлжан Шерипбаева 20 ноябрда 1 май райондук сотунун чечими менен үй камагына чыкты. Бул тууралуу анын жактоочусу билдирди. Белгилей кетсек, Гүлжан Шерипбаева 18 ноябрда кармалып, 1 декабрга чейин Бишкектеги номер 1 тергөө абагына камалган. Ага кылмыш жаза кодексинин 330 беренеси улуттук жана диний кастыкты козутуу менен айып коюлган. Атайын кызмат ага козголгон иш тууралуу маалымат бере элек. Шерипбаева социалдык тармактагы баракчасында мурдагы бажычы Райымбек Матраимовду колдогон жана азыркы бийликти сындаган билдирүүлөрдү жазып жүргөн. Чыгарылышты Жыйынтык Тайм көрүшкөнчө аман туруңуз.